Эки жумушту тең бирдей алып кетсе болорун бизге азыр айтып берет. Жамалай Султанова, серебряный директор, кол жоолор менен тосуп алабыз. Өзү врач плюс фабрикте дагы иштеп жүрөт. Жамалай, келиңиз. Бон күн, урматтуу биздин стартаптар. Кандайсыздар, жаксыздарбы? Мен Султанова Жаңылай, азыркы учурда НЗКТ-да ординатор болуп жатам. Ординатор биринчи год. Дагы буюрса алдыда дагы 2 жылым бар. Фабрикке өзү 4-курсунда регистрация болгом жана ошол учурдан бери фабрикте кошумча иштеп келип атам. Мен фабрикке регистрация болгондон кийин менде өтө көп суроо болгон. Мен фабрикти алып кете аламынбы, бул мага медицинага зыяны тийбейби дегенчи. И вот ушул суроо менде өтө көп жүрдү. Менде чынында өзүм до конца ушул суроого жооп бере албай жүргөнмүн. Жооп бере албай жүрүп эле мен директор болдум фабрикте. Анан ординатурага келгенден кийин вот бүттүм, университетти бүтүп ординатурага келгенден кийин мен ушул суроого точно жооп таптым да. Көрсө фабрик бул мага зыян келтирбесе, наоборот, мени өзүмүн именно основной максатыма жетүү үчүн өтө сонун жардам берип атат экен. Ойлонуп көрсөм, азыр бул жакта ординатурада жүргөндө башка ординаторлорду көрөбүз. Анан мүмкүнчүлүктөрдү, мисалы сиздердин көбүңүздөрдө мындай башка дагы кичинеңиздерден уже мындай максатыңыздар болсо керек, башка профессия, не только сетевой, башка профессия, мисалы мугалим болом дегендер, врач болом дегендер, юрист болом дегендер, пожарный болом дегендер толтурулуп баш керек турабы. Башка дагы профессиянын ээси болом дегендерчи. И вот мен деле основной главный максатым бул врач болуу болчу да. Азыр эми меники 50/50 десем деп айта алам да. Эмне дегенде фабрик бул менин именно жакшы врач болуп жетишиме өтө сонун жардам берет. Мисалы фабрикте мен акча табам турабы, а жакшы врач болуш үчүн өтө көп жерде биз обучение алышыбыз керек. Жакшы жерлерде окушубуз керек. НЗКТ-да азыр мен Национальный центр кардиологии и терапии вот ошол жакта ординаторунда жүрөм, и ал жерде окуш үчүн дагы контракт төлөшүм керек. И бул нерсеге мага фабрик жардам берет. Мен жакшы врач болушум үчүн жакшы специалисттердин колунда ординатураны өтөшүм керек да. Ошондой эле ЭКГ үйрөнүш керек, ЭКО үйрөнүш керек, чет мамлекетке барыш керек, ал жакта дополнительно окуш керек. Ушуга окшогон нерселерди мен коркпойм азырчы. Коркпой эле, дароо эле акча менде проблема эмес да. Дароо эле ал акчаны ойлобостон ошол нерсеге мындайча айтканда кадам таштайм. И вот түшүндүм то, что фабрик мени жакшы врач болуп чыгышым үчүн өтө сонун жардам берет. Азыр сиздерде да ушинтип ойлонуп аткандар барбы? Мисалы, кимиңиздер кайсы профессиянын ээсисиздер и кайсы фабрик сиздерге мындай убактыңыздарды көп алып коюшу мүмкүн дегендер? Барбы, жокпу? Жок экен, демек баардыгыңыздар эле основной фабрик менде дегендер экенсиздер. И вот, и ошондой эле, конечно, бул иш мага өтө оор болду, то что эки профессиянын бир алып келишчи. Бирөөнү мындай бирөөнү анча бийик сезбестен, то есть основной өзүнүн убактынды бирөөсүнө бериш керек деген вопрос өтө көп болуп атты. Бирок болду момент то, что мен модульдар учурунда, экзамендер учурунда такыр фабрикке көңүл бура албай, мындай бир күндө аз эле убакыт фабрикке бөлгөн убактарым болду да. Бирок мен кайра кайтып келип аттым. Кайра кайтып келип аттым. Менин наставнигим Арстанбек кызы Акрул айтат, көбүнчө кайсы адамдар фабрикке кайтып келет, кайсы адам өзүнүн максатын жазган болсо ошол адамдар кайтып келет депчи. И максат жаздырганы дагы ошол мага жаздырган. И мен көпчүлүк максатымы мынтип фабриктин жардамы менен жете турган кылып жаздым да. Ошон үчүн мен королев фабрикке кайтып келип аттым. Экзамендер болгончо да действительно кетет болчу, фабриктен көп эле алыстайт болчу, бирок кайра эле фабрикке кайтып келем. И ушинтип мен кыйналып, бирок жеткен результаттарым азыр мага өтө сонун жардам берип атат. Мен азыр каалаган жагыма, каалаган курсума окуйм дополнительный, каалаган жагыма барып эс аламын. Азыр бул жакта ординаторда жүргөндө башка ординаторлор действительно кыйналышат, акчага кыйналгандарын деле көрүп атам, башка жака эс албай чалбай жүргөндөрүн дагы көрүп атам да. Түнү иштешет, действительно мынтип кеңир окууга да көңүл бура албай түнү дагы иштегендер болот да. Азыр андай нерсе менин оюмда дагы жок да.
Вообще ойлонбойм ал нерсеничи. Мен каалаган учурда окуймун, каалаган учурда фабрикте иштеймин, каалаган учурда ал жакта НСКТ-да ординатурада жүрөм. Конечно, определенный вакыт бар. Саат 8:00 баштап, саат 4:00 чейин ошол жакта жүрүшүм керек. Практиковать этишим керек. Бирок андан кийинки вакыт бул менин өзүмдүн убактым. Ал убакытты мен каалагандай кылып распределять этем да. Көрүп атам башкалардын дополнительный доход кылып, бирок мындай временный акча тапкандар бар го, вот ошондой жумуштарда иштеп, өзүн өзүн камсыздангандарды көрүп атам да, бирок алар кыйналат. Чынында кыйналат. Башка иште иштеп туруп, анан дагы серьёзный ишин болсо, кыйналасың да. И менде азыр ошол өттө сонун облегчение деп айтсам болот да. В душе анда кыналбаймын да, то что а буну кылсам буга жетишпей калсамчы, буну кылсам буга жетишпей калсамчы деген менде анда кыйынчылыктар жок. Ошондой эле мен башка врачтарды да көрүп атам. Бир врачтын алдында жүрдүм, ким экен айтпай эле коеюн. 30-40 жыл, 30 жылда почти старший чоң эле врач, бирок ошол врачтын айткандары, сөздөрүн уксаң, өзүнүн профессиясын жакшы көрөт. Көпчүлүк өзүнүн профессиясын жакшы көрөт да, чынында жакшы көрүп, ошого өзүн 100% берип кызмат кылат. Бирок ошол эле учурда честный иштейм десең, Кыргызстанда чынында врачтардын айлыгы аз отурабы. Честный иштейм десең, жакшы доход турган чыгышың кыйын болот да. Өзүн каалаган үйдө жашаш, же болбосо өзүн каалаган жакка барып эс алып келиш чынында өтө кыйын болот. Конечно, ар бир профессияны, любой профессияны сен эң мыктысы болуп турган болсоң, сөзсүз түрдө жакшы акчаларды табасың, өзүнө келет акчалар, эң мыктысы болсоң. А бирок конкуренттер аябай көп да. Эң мыктысы болуш өтө кыйын, туурабы? Ошон үчүн мен мисалы 100% өзүмө азыр уже медицинага бергим келбей калды да. Мен медицинада өзүмө өзүм берем, бирок 100% эмес, иштейм, мүмкүн болушунча элге жардам бергенге аракет кылам, бирок мен убактымы 100% бөлбөйм, потому что фабилдик убакытты кандай туура пайдаланышты мага үйрөттү. Не только бирөөлөр үчүн эле эмес, өзүң үчүн жашап дагы башка жөнө башка адамдардын проблемасын чечип отуруп өзүңө жардам бергенди үйрөттү да фабилдикчи мага. И ошого чынында рахмат айтам. Именно вот Мирлан Батырхановдун видеолорун көрүп, убакытты кантип туура пайдалануу, кантип мисалы азыр мен эски убактым туура эмес пайдаланып турган болсом, эгер мен керексиз, өзүмө керексиз нерсени талапкан болсом, анда өзүмө өзүм жеймин. Действительно, в душе шунчалык кыйналасың, то что керексиз эле нерсени кылаткан үчүнчү. Мисалы кино көрсөң, сериал көрсөң дегендей, или инстаграмда просто тупо мындай отура турган болсоң, же тиктокто просто если пайда келсе то ладно, бирок пайдасыз ал нерсе пайдасыз болуп турган болсо, анда өзүмө өзүм жеймин да, кыйналып кетесиң. И вот фабрикке келип мен убакытты туура пайдаланып ошол нерсени үйрөнгөнүм үчүн мен азыр уже эки профессияны тең бирдей алып кете алдым. Азаматсыз чоң рахмат. Жаңылайга чоң рахмат, колчолор болсун. Залда. Зал активно отурабыз. Суроолор болсо беребиз. Саламатсыз, жашыңыз канчада? 24. 24 жашында мына эки жумушту тең алып кетип атат. Азаматсыз, Жаңылай. Анда Жаңылайга кошуу эле ушул жерде баягы мен дайыма алып баруучулук милдет аткарып калып, же болбосо организаторлук бир милдет аткарып калып, өзүмдүн историямды айтпай кетем да. Мен дагы бирликте серебряный директормун. Закреплённый старший директор. Өзүмдү дагы мындай бир аз айта кетейин, кандай болду, эмне болду. Как раз Жаңылайдын темасына байланыштуу да, меники тескерисинче болду. Бул учурдачы жаңы айтып атпайбы, мен эки жумушту бирге алып кете алдым, алып кетип атамын. Мага фабрик мындайча айтканда баягы финансовый свободаны берди деп атат да, бай врач экен да мындайча айткандачы. Билесиздер да, гос жумушта иштегендер баарыбыздын деңгээлибиз бирдей э, баарыбыздыкы мындай бир айлык да, чоң айлыкты күтүштүн кереги жок ал жерде. Чындыгында менде да ошондой болду, мындай тандоо болуп калды да. Фабрикте келдим, иштедим, анан кийин өзүмдүн негизги жумушума кайтуу учурубу келип калды. Мен буга чейин телевидение жаатында иштеп келгенмин. Декретте калып, декретте отуруп калган мезгилимде мындай катар катар төрөп калып, 4 балам бар, 34 жаштамын. Анан 3-чү кызымды төрөгөндөн кийин фабрикке келип калдым. Декретте отурдум, анан баягы кызым чоңойду, андан кийин баламды төрөп калдым. Декрет улам көтөрөт го айыл кишиде, билбейм же баары бар да
нес болушу мүмкүн. Менде бир чыксам эки бала төрөп туруп, анан кийинки жумушка чыгышым керек болгон да. Биринчисинде да ушундай болгон. Эки кызымды катар төрөдүм, анан жумушка эми чыгып, бир жарым жыл мунай эми болду, өзүмө келдим деп туруп, кайрадан жумуштун иштеп баштаганда кайра декретке кеткенге туура келди. Ошентип төртүнчү балам төрөгөндөн кийин мен бир отолофобликте калууну чечтим. Анткени дегенде төртүнчү баламды 8 айлыгында келип калдым. Анткени дегенде мага эң биринчиден фобрилик эмнени берди, свободный график берди. Жаңылып отурсаңыз болот. Свободный графикти берди. Мен баламдагы алдымда, үй бүлөмдүн алдындамын, тамак ашымды дагы кылып атамын, үйүмдү дагы жыйнап атамын. Плюс жолдошумду дагы жумуштан келсе тосуп алып жатам да. Өзүмдүн мурдагы жумушумда келип барганымда ал жерде мындай эртең менен барабыз, бирок кечинде качан келерибиз белгисиз да. Көпчүлүк учурда биз баягы майрамдарда иштеп калабыз, түз эфирлерде болуп калсак, жада калса жаңы жылды дагы ошол эфирден өткөрүп калышыбыз мүмкүн эле да. Үйүңө келип тамак жасамай ак турсун, балдарыңды алган убактың болбой калат. Ушундай учурлар көп болгон. Эң негизгиси бизге фобрилик эмнени берди мага? Свободный график. Каалаган жерде иштейм. Кааласам үйдөн жада болуп иштейм, кааласам офиске чыгам, офис бар, менде офисти ачканбыз. Офиске чыгып иштейм, кааласам айылга кетип апамдардын жанына барсам болот. Мындайча айтканда кенен өзүңө шефсиң, өзүңө начальниксиң, өзүң билесиң да качан иштериңди, качан буйругуңду. Ушул нерсе мени кармап калды, анан кийин ойлонуп бир ай жүрүп барып анан арызымды жаздым. Мен бир отоло бул жумушумдан кеттим. Эң биринчиден эркин графигимди тандадым, экинчиден акча жагын карадым. Сөзсүз түрдө бизге өтө маанилүү бул жагы дагы. Мурдагы жумушумдагы акчама караганда 2-3 эсе айлыгым бар да. Балдарымдын жанында болгондукту кааладым. Андан сырткары билесиздер, фабриктин мүмкүнчүлүктөрү ушунчалык чоң. Ошол мүмкүнчүлүктөрдү карап мен фабрикти тандап кеттим. Анан сөзсүз түрдө баарыбыз да, эгер жаңы баштап жаткандар болсо, бул жерде жаңы баштагандар барбы азыр? Новичоктор. Жаңы. Айы көп экенсиз, көп экенсиздер. Көп экенсиздер, өзүмдү кошулмо. Жаңы баштап жатканда көпчүлүк учурда биздин досторубуздан, коллегаларыбыздан, бир туугандарыбыздан, ата-энелерибиз келиптилерде, бир туугандарыбыздан, туугандарыбыздан ар кандай сөздөрдү окушубуз мүмкүн. Өзгөчө мындай шылдыңдоочу сөздөр да, шылдың сөздөр болуп калышы мүмкүн. Ушундай учурлар менде болгон. Мисалы үчүн курбуларымдын арасында болду, анча-мынча туугандарымдын арасында болду. Бирок ошол учурду дагы жеңип өтүүгө бизге эмне түрткү болду? Фабриктин ар кайсы сонун сабактары. Мисалы мындайча айтканда, мындай кыскача айтып кетейин, фабрикте иштеген адам любой нерсеге туруштук бере алат калат экен да. Кандай кыйынчылык болбосун, кандай сөздөр болбосун, ошолордун баарынан мындай смело басып өтүп кеткенге мындай жарап калат экен да адам. Анткени эмнеге мен ошол нерсени айтып атам? Жакында эле жолук салынганыма аз эле болду, мындай бир айдын жүзү болду. Айылга барып келдим, айылга барсам менин туугандарым үчүн өтө мындай эме болду да. Өн болду. Анткени туугандарымда мындай жолук салынгандар жок, баарына акка салынат айылда дейсиздер. Анан карап алып эле мени таң калып атышты, өн болду, ушунчалык эме болду. Анан бирок мен ошол жерде туугандарымдын караганынан, сүйлөгөн сөздөрүнөн ошол жерде жолумду чечип салышы мүмкүн эле да. Жок, жөн эле жүрөйүнчү, баягы эле Гүлзат болуп жүрөйүнчү, эмнеге мен элден башкача болушум керек, туугандарым арасында өзгөчө болушум керек деп ошентип салсам салмакмын эгерде фабрилик болбогондо. Мени фабрилик мындай бир чечимди чыгардым, ошол чечимди катуу турууга бүйрөттү деп айтсам болот да. Баардык нерсени эгер өзүң ошол нерсени туура деп турсаң жеңсең болот экен. Көпчүлүктүн сөзүнө баш ийбе дегенде үйрөттү деп айтсам болот да. Ошону менен мен фабрикти тандадым. Башка спикерлерге сөз берейин, өтө берилип кетпейин. Келиңиздер, анда эмесе кийинки сөздү биздин дагы бир директор, Бишкектеги өсүп чыккан директор деп айтсак болот, Оксана Урматовага берели. Оксана дагы ушул мындай сыяктуу учурларга туура келген.